Түрк па, Түрк сой, Түрк маданияты жана мурасынын фонду, Түрк академиясы. Кызматташтыктын маданий интеграциясын жандандырууда барандуу милдетти аткарып келет. 10 жылдан ашуун уакыттан бери ишмердүүлүгүн жүргүзгөн түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңеши алаканы жаңы деңгээлге чыгарат. Так ушундай максатта түрк көз карашы 2040 стратегиялык концепциясы иштелип чыкмай болду. Муну Казакстандын туңгуч президенти Нурсултан Назарбаев демилгелеген. Долбоор интеграцияны тереңдетүүнүн жол картасына айланат. Түрк мамлекеттери мындан өзү эгер мамлекеттерибиздин келечегин ойлой турган болсок, анда түрк мамлекеттери мындан кийин тыгыз ар тараптуу байланыштарга барыш керек. Биздин түрк элдеринин жашаган жерлеринде, мамлекеттеринде бүгүнкү интеллектуалдык потенциал жагынан дагы абдан чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Бүгүнкү күнгө чейин түрк мамлекеттеринин жакшы мүмкүнчүлүктөрүн Кыргызстан 30 жылдын ичинде жакшы пайдалана алган жок. Азыркы экономикалык кризистин шартында көп тараптуу долбоорлорду ишке ашыруу ар бир мамлекет үчүн пайда. Анын бири түрк дүйнөсүнүн инвестициялык фондун түзүү. Ал чакан жана орто бизнести каржылап, ишкердикти өнүктүрүүгө салым кошот. Муну менен экономикалык байланыштын жаңы барагы ачылат. Акыркы 2 жылда түрк кеңешинин инвестициялык фонду түзүү процесси бир кыйла ыкчамдады жана жакын карада финансылык жаңы институттун түзүлөрү күтүлүүдө. Биздин өлкөдө түрк уюмдарынын жоктугун эске алуу менен Кыргызстан бул финансылык институтту Бишкек шаарында жайгаштырууну кабыл алууга даяр экендигин билдирет. Кыргызстан түрк кеңешинин толук кандуу негиздөөчүсү болуп саналат. Андыктан түрк кызматташтуу институттарын адилеттүү жайгаштыруу зарыл. Түрк мамлекеттеринин ортосунда транспорттук жана коммуникациялык кызматташтыктын келечеги кең. Европа менен Азияны байланыштырган ортолук коридор Транскаспий эл аралык транспорттук каттамынын потенциалын пайдалануу зарыл. Бул соода жүргүзүү процессин активдештирет. Уюм дүйнө өзгөрүп жаткан жаңы заманда күн көрүүдө. Чечиле турган маанилүү маселелер арбын. Алдыда 2040 стратегиялык картаны кабыл алуу зарылчылыгы бар. Глобалдык кризистин запкыларын биргелешип жеңүү үчүн өнөр жай, транспорт тармактарында биргелешип аракет кылышыбыз керек. Белгилей кетсек, Венгрия 2018 жылы байкоочу макамын алган. Будапештте түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин кеңсеси бар. Бул уюмдун Европа айдыңында ачылган алгачкы мекемеси. Венгерлер өздөрүн Атилланын урпагыбыз деп эсептейт жана ал өлкөдө кыпчак тектүү жарандардын саны арбын. Премьер-министри Виктор Орбан белгилегендей, Венгрия уюмдун Европа менен кызматташуусуна жол ачат. Транспорттук коридор Европага жол ачат. Мунун кызматташтыгы үчүн чоң потенциалы бар. Жүк ташуу жөнүндө келишимдин тез арада кабыл алынышына шарт түзүү зарыл. Европада, Венгрияда ачылган кеңселер бул аракеттин башталышы. Дүйнөнү каптаган каатчылык менен бирге күрөшү бул кызматташтыктын эң негизги максаты жана учурдун талабы. Учурдагы эң көйгөйлүү маселе калкты жапыр темдөө. Кеңешке кирген өлкөлөрдүн арасында дагы вакцина иштелип чыгышы керек. Буга өлкөлөрдүн чамасы жетет. Мунун тегерегинде күчтү топтоо зарыл. Дүйнө жүзү кооптонуп турган учур. Уюмдун платформасы аркылуу саясий, соода экономикалык, маданий, гуманитардык, социалдык маселелерди талкулоо менен бирге өз ара жакындашууга көп тараптуу мамилелерди өркүндөтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Серепчилер ар кыл багыттагы долбоорлорду турмушка ашыруу менен учурдагы кыйынчылыктарды жеңүүгө болот деп эсептейт. Ошол эле мынагу пандемия каптап кеткен учурда ошол карым катнаштардын кандай бир жаңы жолун таап, жаңы бир ыкчымаларды пайдаланып, ошол эле жаңы технологияларды пайдалануу заман талап кылып атат. Мен ойлойт элем, ошолордун үстүндө баардык өлкөлөр сөзсүз түрдө иштеш керек. Түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешине Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Туркия жана Өзбекстан мүчө, Түркмөнстан конок катары катышууда. Бактыгүл Султанбек кызы, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.